Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министрлиги Ливиядагы мейманканага болгон чабуулдан Кыргызстандын 3 жараны каза болгондугун тастыктады. Учурда алардын өздүгү такталууда. Эске сала кетсек, Ливиянын Триполи шаарында 28 январда мейманканага чабуул жасалган. Инженер жана эки стюардесса Манас Ава майданында негизделген S-Group International кыргыз компаниясында иштешкен. Мейманканага болгон чабуул учурунда ушул 3 кызматкер дайынсыз жоголгону мурда маалымдалган. Бүгүн өкмөт башчы Жомарт Оторбаев менен Газпром ишканасынын жетекчиси Алексей Миллер 2030 жылга чейин Кыргыз Республикасынын газ менен камсыздоо чөйрөсүндөгү кызматташтык жөнүндө макулдашууга кол койду. Өлкөнүн баардык облустарына газ жеткирилет. 2017 жылга карата Кыргызстандын калкынын жана өнөр жай объектилеринин 60% көгүлтүрөт менен камсыздалат, деди Миллер. Юстиция министрлиги жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө мыйзамды өзгөртүүнү сунуштап жатат. Министрликтин өкүлү Эмир Зулпуев азаттыкка билдиргендей, жаңы долбоорго ылайык кай бир басылманын ээсинин ишмердүүлүгүн токтотуу жөнүндө соттун чечими чыкса, же болбосо басылма ээси каза таап, ал негиздеген ишкананын жумушун улантып кетүүгө мыйзамдуу мураскор жок учурда соттун кошумча чечими жок эле медиа мекеменин ишин токтотуш керек. Андан сырткары коомчулук тарабынан гезитке, телевидениеге же радиого нааразылык болсо, маданият, маалымат жана туризм министрлиги протокол түзүп, сотко өткөрүп берет. Ошондой эле ар бир басылма башкы редактору өзгөргөн учурда юстиция министрлигине жаңы жетекчилик тууралуу дароо расмий билдирүү берүүгө милдеттендирилет. Серепчилер, эгер бул мыйзам долбоору кабыл алынса, Кыргызстанда сөз эркиндиги чектелерин айтып, тынчсызданууда.